Кыргызстанда 9 туракчай кооперативдеринин жетекчилерине кылмыш иши козголуп, камакка алынды. Бул тууралуу юстиция министринин орун басары Орозбек Сыдыков 21 декабрда жогорку кеңештин жыйынында билдирди. Өлкөдө үйлүү болуу үмүтү менен кооперативдерге акча салгандардын көбү каражаттан же туракчайдан жок калып, укук коргоо органдарына кайрылууда. Сөз кабарчыбыз Кундуз Кызылжарова. Буга чейин жаңжалдын бутасына айланган Ихсан туракчай кооперативинин Бишкектеги кеңсесинде 883 адамдын тизмеси илинип турат. Алар кезектешип үй алам деп топтогон акчасын салып кайтара албай жаткандар. Андайлардын бири 35 жаштагы Мыктыбек. Ал 10 жылдан ашык миграцияда жүрүп топтогон 1 миллион 350 миң сомун Ихсанга берип, 2 айда үйлүү болууну көздөп турган. Бул жак эми күн сайын келип атты, азыр күн сайын келгенде уже шарт жок да, мисалы семьяны багышың керек. Келгенде мисалы үчүн акчаны ала албайсың, возвратка жаза турган болсоң, миңден ашык кишинин артында турасың. Анан башка эмеге фирмаларга которобуз деп атат, болгон эле шарт ошол. Жөн наличка ала албайсың да уже. Беш баланын атасы Мыктыбек учурда батирден батирге көчүп конуп, же үйдөн жок, же акчадан жок айласы куруп жаткан маалы. Ихсан сыяктуу бир нече кооперативдин кеңсесинин алдында жогорудагы каармандар сыяктуу кезегин күткөн адамдар жүздөп саналат. Компаниянын өкүлдөрү биз барганыбызда сүйлөп берүүдөн баш тартты. Ал эми анын жетекчиси Акинай Бекмурзаева 11 июнда Бишкекте камакка алынып, анын номер 1 тергөө абагындагы мөөнөтү дагы узартылган. Мындай жарандардын көйгөйү 21 декабрда жогорку кеңеште көтөрүлдү. Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадумаров элди ыйлаткан кооперативдерге чара көрүлбөй жатканына кызыкты. Мына жерде ар бир депутат силерге кайрылбаган кишилер барбы жанакы? Эмне деген коомдор пайда болгон? Ихсан деген, башка деген коомдор пайда болуп алып, элдин баары ыйлап көчөдө жүрбөйбү? Буга юстиция министринин орун басары Орозбек Сыдыков жооп берип, учурда өлкө боюнча 9 кооперативдин жетекчисине иш козголгонун маалымдады. А бул жерде кооперативдер боюнча юстиция министрлиги мыйзам долбоорун иштеп чыктык. Мына буйурса январь айында алдыңыздарга кирет. Бүгүнкү күндө 9 кооперативдин төрагасы абакта отурат же баякы ачыкка чыгып тергөө иштери болуп атат. Демек мамлекет аларды жоопко тартып териштүү иштери жүрүп атат. Ички иштер министрлигинин маалыматы боюнча азыркы күнгө чейин өлкөдө туракчай кооперативдерине каршы 971 арыз түшкөнүн билдирди. Туракчай кооперативдери келтирген чыгымдын жалпы саны 833 миллион сомдон ашык экенин, анын 23 миллион сомдон ашыгы өндүрүлгөнү айтылды. Укук коргоо органдарына кайрылгандардын көпчүлүгү Ак Үй, Шинко, Жилье Грант, Элдик Групп, Ансар, Ордо, Мурас, Эслайн, Ихсан Групп, ЛТД кооперативдерине нааразылыгын билдирген. Кыргызстанда иштеп жаткан туракчай кооперативдеринин так саны белгисиз. Мамлекет бул жаатта башкаруу саясатын жүргүзбөйт. Бейрасмий маалыматтар боюнча алардын саны 70 тегерегинде деп эсептелет. Кундуз Кызылжарова, Амантай Шакиров, Азаттык, Бишкек.